卫生检疫的医学排查和流行病学调查，正常的旅客就直接走过去了，速度一点不受影响。 Исследования. Если без 冯先生可以往前走。 высокой температуры, то все дальше. 目前每周周一由中方的一辆车出境，吉方一辆车入境。周四空气质量也不错，稍稍刮了点风，可能有点 PM。 Сегодня тоже очень хорошая погода, чуть-чуть дует ветер. 对。周四对对对。你中间呢？ Главное, чтобы у нас 比方 был постоянный 你现在 поток пассажиров. 一三 Сейчас объяснили, что сейчас 都没有。哎，你能不能冬天一三五？ Например, 不就行了吗？ Летом можно посадить более часто. 如果它运营亏，可以给补一点。这个。二三，好好，一二三，好，我们再来一张，一二三，稍等，再来一张，马上好，我们拍三次，来，一二三，一二三，好。就是那个口岸那个现在的温度怎么样？明确新疆在国家全局中的，就在这里呢，这些大事要事都得到了相互的理解。古丝绸之路在新时代焕发新的活力，地方间交流合作首先加快发，共建共享中国亚欧博览会等开放平台。 Өткөрүү пункттарынын натыйжалуу иштеши өз ара сооданын өз кезегинде биз пункттарды оптималдаштыруу боюнча активдүү чараларды саналат. Тарыхый жактан жана өзүнүн заманбап текшерүү кароо комплекстерин сатып алууда. Быйыл алар алган өзгөчө Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу боюнча масштабтуу долбоорду үч мамлекеттин соода экономикалык кызматташтыгынын. Бул контекстте биздин өлкөлөр үчүн өткөрүү пункттарынын жөндөмдүүлүгүн Hajmi 44 foizga oshib, 5 million tonnadan ortdi. Yuklarni tashishdagi to'siqlarni bartaraf etish. 逐步加快口岸基础设施现代化改造。 Qishloq xo'jaligi va iqtisodiyotning boshqa tarmoqlari.